жашы отурмуштун кубулуштарын камтуу боюнча Манас дүйнөлүк эпиканын эң көрүнүктүү орундарынын бирине ээлейт. Манастын башкы темасы кыргыз элинин чет жерлик баскынчылардын кулчулугуна каршы күрөшү, кыргыздын бытыранды болгон урууларын өз айланасына бириктирген легендарлуу баатыр Манастын эрдиктерин даңазалоо. Бирок бул эпостун бир гана бөлүгү жана муну менен эле анын башкы темалары бүтүп калбайт. Эбегейсиз чоң согушту жана баатырдыкты чагылдырган сценалары менен катарлаш эле Манаста адам жашоосунун ар түркүн тараптары өтө кеңири орун алган. Манастын көркөмдүк жана таанып билүүчүлүк диапазону өзүнүн кенендиги жана ар кылдуулугу менен таң калтырат. Анда бир жагынан лирикалык сүйүү, экинчи жагынан социалдык тиричилик, моралдык этикалык темалар кеңири орун алган. Айтматовду окуйм.